Көрүп атасыңар, уже башаламан башталды. Биринчи мындай кылабыз: МЧС, өрт коопсуздугун тийиштүү кызматтар болсо, чакырып алгыла. Биздин чыгарылган буйрукта кайсы служба керек болсо, чакыртып алабыз деген буйрукта көрсөтүп турат, туурабы? Биринчи сиз өрт коопсуздуктарын бүт карап бергиле. Экотехинспекция бүт немелердин паспортторун, документтерин, аттракциондордун, алар өзүнүн линиясы боюнча карап чыксын, туурабы? Сиз тазалыктарын, башкаларын көрүп атасыңар, ошонун баардыгын өзүңөрдүн линияңар менен карап чыккыла ар бир аттракционду. Биз шаардык кеңештин депутаттары менен биргеликте бунун иштешин, жанагы сырттан байкоону биз жүргүзөйлү, туурабы? Бул жерде так, пожарный, МЧС, баардык өзүңөрдүн линияңар боюнча карагыла. Эме, зеленхоз, ар бир кураган дарак болсо, баардык парктагы дарактарды баарын тазалап алып чыккыла. Так, дагы кайсы служба? Энергосбыт. Сбыт менен немеге бердик, пожарный немегечи, мына бак дарактагы илинип турган зымдардын кооптулугун карап чыккыла. Эгер туура келбесе нормага, столбаларды орнотуп, ошолор менен тартып, нормага келтирүү боюнча. Биздин өзүбүздүн да иш планыбызда бар эле. Эми биз аткаруу бийлиги менен мына ушул биргеликте чыгып калдык. Биринчиден, элдин коопсуздугу, ушул элдин өмүрү сиздердин колуңуздарда да. Сиздер жеке ишкер болуп аткандан кийин, шартты мына мамлекет сиздерге түзүп берип аткандан кийин, өзүңүздөр мындай жүрөк менен кабыл алып, бирөөнү эле күтпөш керек деп ойлойм мен. Бирөөнү текшериш керек же бирөө келиш керек эмес. Сиздер өзүңүздөр ошол кичине алып аткан тыйыныңыздарды эле жакшынакай алып чаптап, өзүңүздөр жакшынакай алып койсоңуздар, сиздерге эч ким эмне кыла албайт да.